Энди бейиште биз көрбөгөн, биз айтабыз, бейиште айтат, бак, өзү бейиш деген бак, мөмөлөр бар, мындай бир жемиштер бар, аны биз көргөн эмес, уккан эмеспиз. Жана бейиштин ичинде дагы эмне бар дегенде, хурул айн, сулуу кыздар бар. Сулуу кыздар бар бейиште. Фил хабари ан наби саллаллаху, пайгамбар саллаллаху кабар берген. Иннаху кала халакаллаху ва хури мин арбаатил алван. Алла Таала хурлардын түсүнү, жүзүнү төрт раңда кылып жаратты дейт. Өзү хурул айн дегени олордун көзү аябай эле сулуу экен да, көздөрү. Ошон үчүн хурул айн дейт. Алардын түстөрү төрт түрлүү дейт. Абияз ак, вахзар жашыл, ва аспар сары, ва ахмар кызыл. Ошол көздөрүнү, жүзүнү ушул төрт раңда боегон дейт сулуулукка. Аны энди барсак көрөбүз, азыр энди айтып эле коелу. Ушундай кылып боегон. Ва халака баданаха мин зафарон вал миск вал умбар вал кофрун. Денелери зафарондон, мисктен, умбар деген дагы бир кымбат нерсе бар, кофрун деген нерседен жараткан денеси. Бул дүйнөдө топурактан болгону канчалык, булардан жараткан болсо, муну кандай мисктен, денеси миск. Ва халака шуурахунна минал карамфил. Чачтарыны карамфил деген нерсе бар. Аны аялдар, адамдар дарылыкка иштетет. Экинчиден, аялдар мойнуга тагып алат. Аны калампыр мончок деп коет. Мындай болот, калампыр мончок. Лампочкага окшогон болот. Ошонун жараткан дейт чачтарыны. Аминал асаби ирлайха ила рукбатайха миназ зафарон. Манжалары, буттарынын манжалары, тизелери зафарондон. Ушундай зафарон атьяб жыттуу. Амин рукбатайха ила садияха минал миск. Тизесинен көкүрөгүнө чейин мистен жараткан Алла Таала. Амин садия ила унука минал умбар. Умбардан жараткан көкүрөгүнүн жогорагыны. Унука ила расуха, башыга чейин. Кофрун дегенден. Буларды Алла Таала ушундай жараткан. Ан Ибн Аббас радияллаху анху анна кала, кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, инна фил жаннати хуран. Жаннатта ушундай хурлар бар дейт. Юқалу лаха лубатун. Оны луба дейт экен. Халакаллаху таала мин арбаати ашия минал миск ва кофрун ва умбар ва зафарон жараткан. Ва ужинат тинаха бимаил хайаван. Хайаван деген нерсе менен онун сууну, ошонун суу менен жуурган. Ва жамил хавра илаха ушшокун. Ошол жаңы, ошол бейиштеги кул, ошондой жаңы айткан луба деген хур аялга, хурга бейиштин хурлары ham ашык экен да. Бейиштеги хурлар ham шону көзү күйөт экен да. Мындай кооз, мындай жакшы деп. Валау базакат фил бахри баскатан азаба маул бахри мин рихаха. Эгерде ошол хур кыз бу дүйнөнүн деңизиге ооздагы сууну бир түпүрүп койсо, ошол деңиз ширин болуп калат экен. Деңиз ширин болот экен бир оозунун. Кара. Оозунун шилекейи ошончолук бир деңизди ширин кылып аткан болсо, мактубатун ала садриха мин ахабба якуна лаху мисли фалил я'мал би таати рабби. Ошондой хур айындын көкүрөгүндө жазылган дейт. Ким мендей аялым болсун деп эгер жакшы көрсө, ушундай аялды жакшы көрсө, бас. Алланын тоат ибадатын кылсын дептир. Качан Алланын тоат ибадатын кылсаң, ошого жетесиң.